Саламатсыңарбы, балдар! Азыр биз адабий окуу сабагыбызды баштайбыз. Алгач жагымдуу маанай түзүп алалы. Келгиле, бул ырды чогуу ырдайлы. Көк аралап көрүп калдым мамалык, капа толгон көздөрү карап турду жалдырап, капа толгон көздөрү карап турду жалдырап. Жүр, жүрө гой, мамалак, үйгө алып барайын, чомок айтып ыр ырдап эркелетип багайын, чомок айтып ыр ырдап эркелетип багайын. Мамалак, мамалак, ырдап берем сага, күлүп койчу, мамалак, сага күлгөн жарашат. Кол бутуң оорутпайм, эркелеп өс, мамалак, кол бутуң оорутпайм, эркелеп өс, мамалак. Бүгүнкү темабыз — «Чыпалак бала» уламышы. «Чыпалак бала» уламышы — Абдырасул Токтомушов агайыңардын чыгармасы. Бүгүнкү сабагыбыздын максаты — силер чыгарма боюнча окуп, түшүнүк аласыңар, мазмунун сүйлөп берип үйрөнөсүңөр, эске тутуу жөндөмдүүлүгүңөр калыптанат, эмгекчил, акылдуу, боорукер болууга үйрөнөсүңөр. Келгиле, балдар, чыгарманы бирге окуйлу. Болгон экен бир бала, чыпалактай бою бар, жайып жүргөн талаада атасынын кою бар. Коюн жайып бир күнү алыс алыс барыптыр, өгүз башын чайкаса, жерге түшүп калыптыр. Катуу келип уйкусу аны бирок билбептир, уктаба деп талаада айткан тилге кирбептир. Баш көтөрүп байкаса, таттуу уйкуга батыптыр, жалбырактын астына кайра барып жатыптыр. Кодоңдогон чыпалак уктап жатса тынч алып, өгүз аймап коюптур жалбыракты бир чалып. Эне күтүп олтурат, белендеп бар тамагын, өгүз келип уулу жок, ачпайт эне кабагын. Ата олтурат үңкүйүп, билбей кайда барарын, эсен болсо айтар деп кайда жүргөн кабарын. «Мен мында», — деп аңгыча чакырат жаш балача, көрүнбөйт ал жан жактан чуркап чыгып караса. «Кайдасың сен, кайдасың, кыйкыр уулум кайталап, ичиндемин өгүздүн сойгон турбай кайсалап». Билип кайда жүргөнүн, жүрөк бир аз басылып, кошунасын чакырып, сойду өгүздү шашылып. Алып барып карынын таштады чий түбүнө, карап көрсө, бала жок, калды баары түңүлө. Билгендери баланы жоголуптур деп кетти, ал карынды карышкыр түн жамынып жеп кетти. Төккөн кезде карынды чыгат эле чыпалак, босогодон атасын карай албай чыкалап. Айылдагы койчулар жакшы көрүп калыптыр, «Кыйкырчу экен коюңа баратат», — деп карышкыр. Карышкырды жолотпой ырдайт жанын чыгарып, ыйлайт экен карышкыр ташты жашка сугарып: «Досум менин койчулар, мен кайдамын, тапкыла, келип калды карышкыр, башын жара чапкыла». Арыгынан кынжыйып, илкий басып ыргалат, улуп уңшуп тоо тарап, көк жал кардын тырмалап. «О, койчулар, досторум, айтам жатам чынымды, чуркагыла мен жакка, көк жал жолго жыгылды». Жетип келип койчулар достун үнүн угушту, кармап алып көк жалды башка көзгө урушту. Кардын жарса бөрүнүн ырдап чыгат чыпалак, салам айтып күлмүңдөп жыргап чыгат чыпалак. Андан бери канча бир жылга айланып кетиптир, андан кийин чыпалак ырга айланып кетиптир. Балдар, бүгүнкү чыгарма силерге жактыбы? Анда эмесе чыгарманы жакшылап кунт коюп окуп, 151-беттеги суроолорго жооп берип, тапшырмаларды аткаргыла. Сабагыбыз ушу менен аяктады. Саламатта калгыла, балдар.